Бойдо болбоонун бирден бир себебин бул эки жатын түдүкчөсүнүн жабылып калуусу, мындайча айтканда, непроходимость труба деп коет. Негизинен бунун эки түрү болот: медикаментозный жана оперативный деп коет. Медикаментозный: ал айым бизге келиш керек, эгерде чынында эле ал айымда дагы и жолдошунда дагы кандайдыр бир жыныс жолу аркылуу жугуучу микробдор болсо, аны биз лечение кылып туруп, андан кийин карап көрөбүз. И бул биринчи методу. Экинчи методу: только бул трубалардын жабылып калуусунун бирден бир эң жакшы лечениясы только операция кылуу. Айымдарыбыз коркот, ар бир гинекологко, хирургка барсам, кандай жыйынтык болуп калат деп. Эгерде андай жүрөгүңүздөрдө коркуу сезим боло турган болсо, биздин клиникага келсеңиздер, атайын бизде өтө опытный хирург бар, 25 жылдык стажы бар, ошого келип, өзүңүздөрдүн трубаңыздар жабык болсо, ачтырсаңыздар болот.